Bak bul. Bak alayının sentri. Alay rayonunun hakimi münajer. Toys hakim oturgan yer hakimiyatı. Bul göçü alın mektatka. Estestin de. En işengen göçülördün biri. Так. Алайдын центрде биз автоматтык мынандай долларды по факту по секундно көрүп турабыз алайлыктар. Анан урматтуу элдер. Президент жаңы келгенден кийин жер-жерлердеги жана уюшкан мафиялар жоголуш максатында жакшы ойдо, ротация кылды эле, билесиңерби? Акимдерди өз убагында ротация кылып түндүгүн түштүккө, түштүгүн түндүккө, баягы городдо жашагандарды айылга кылып деле, бирок ошонун бири дагы мына алайга бирөө аким болуп которулуп келип калган, э? Ротация ишке аштыбы, ашпадыбы, кеп ошол жөнүндө сөз кылабыз азыр. Менин атым Орозбаев Мирлан Кубатбекович, мен ушул алайлык болом. Биякта көп-көп депутаттарыбыз бар, билесиңер. Чоңдорубуз бар, байларыбыз бар. Ушулардан айырмаланып, бул эжем айтмакчы, мен келсем ушу элдин көйгөйүн угуп, элдин көйгөйүн чагылдырып берип коюп кетейин дедим. Анда айгаларыбыз келип турат да, шуу-шуу деп келгенде мына акимияттын айланасы жыг эле ресторандар, кафелер. Столько кафелер келип турушат. Так, эфирге чу дегенде биринчи очередьте Айнура же микрофон иштеп атат. Бул Айнура Мусабаева деген эжебиз, э? Айнура Мусабаева эжебизди тааныгандар болсо тааныйсыңар, тааныбагандарды мен тааныштырып коеюн. Садыр Жапаровдун, Камчыбек Ташиевдин Алай району, Зулушта бар, э? Алай району боюнча эң ишенген адамдардын бири катары өз убагында шайлоодо күн түн жамгыр карга карабай чуркап, мында өзүңүз командаңыз менен чуркап, ансаз келгенсип таанытып элге. Мекенчил партиясын тааныштырып, ансаз келгенсип бул эжем Facebook'ta өтө катуу өздөштүрүп алган. Ушу алайдан туруп Бишкекте болуп аткан окуяларды өзүнүн пикирин билип турган эжелерин бири Айнура Мусабаева эжебиз. Кыргызстан боюнча мекенчилдердин баары тааныйт деген ойдомун. Аха. Айнура эже, сизге кыска суроодон баштайбыз. Ротация өзүнүн жемишин бердиби же ротацияны муну жердеги шудумпайлар өзүнүн кызыкчылыгына иштетип кеттиби? Садыр Жапаровдун кызыкчылыгына эмес, өзүнүн кызыкчылыгына иштешип кеттиби деген сизге ушундай токо дер суроо коем мен. Биз Садыр Жапаровду ушунчалык үмүт менен биз шайладык эле президент кылып. Садыр Жапаров дагы өзүнүн бир эң сонун ойлору менен ротация кылып ушинтип райондорго акимдерди шайлады эле. Бизден аким кеминден болот чүйдөн. Бирок келген келди келиши. Келгени менен бизден Алай райондагы элдердин кандай экенин билбеди биринчиден. Бул жакта обычай кандай экенин билбеди. Ошондон кыскасы бизге эч кандай бир өзгөртүү киргизе алган жок. Талап аткарылган жок. Садыр Нургожоевич, если чо менин сөзүмдү уккан болсоңуз, Камчыбек Ташиев, Курманкул Зулушев. Курманкул Зулушев жакында өзү деле былтыр келип кетти бул жерге. Өзүнүн чогулушун жасап кетти. Элдин баары келишти, катышышты. Бирок бизден аким өзүнүн оюндагы нерсесин кыла алган жок. Аткара алган жок. Айнура эже, Айнура эже мен дилин түшүнүп атам. Эже могул жерде тарс этип айтайын деп атат, бирок мына сөздү айткыңыз келип атат. Аким немесине экенин пайдаланып, ошонун жанында жүргөн шумпайлар өзүнүн кызыкчылыгына пайдаланып, короче, Садыр Жапаров Нургожоевич, сиз кылган ротацияны мынолор кошмарын чыгарып атат деген сөз, э? Кыскача айтканда, местный эмес акимди келип эми ал эми көчөдөгү элдер менен таанышып, менталитет эл менен таанышкы чакта Беркекко жана эртерээк келип калган жана абысындар алат го, баягы жаш келин келгенче жайлап, жайлаган жайлап ишке койгонун коюп, дайсык бар өздөрүнүн аялдарын, инилерин жумушка коюп алып, азыр ушул турушта ошондой саясат жүрүп атат деген сөздү айтып атабыз, э? Кеп эжемдин мына жүрөгүндө сөзүн түшүндүм да мен. Аппасов Каныбек Исламбекович мага башында келгенде мага мынтип айткан эле. Айнура эже, биз Куда буюрса Алайды гүл кылам деп айткан эле. Бирок азыр биз гүлдү көрбөй атабыз. Биз даже жаш балдарга ушундай парктарды сонун кылып салабыз, бар жогун тим эле жайлайбыз деди эле, бирок жайлай албай атат. Келгенден бери биздин Алай
Алайга үйрөнүшүдө албадыбы, же бир аз кыйналып калдыбы, бир 3-4 жолу больницага жатып чыкты. Бирок уулду болду. Алайдан Алайбек деген уулду болуп барайт. Атын койду Алайбек деп. Эми жок, койбосо дагы эми Алайда туу да өмүр бою эстеп жүрөт. Уулду болду, жаман болгон жок. Бирок бул өзүбүздөн бул азыркы ошо Канжибек Аппасовго бир жол тосуулар болуп атабы, же болсо өзүнүн оюн, өзүнүн идеяларын мына чыныгында ашыра албай атат. Мен ушуну айткым келет. Все, ушу менен сиз пауза кармап туруп туруңуз. Эжемин мындай мен эмоциясын түшүнүп атам. Мына жерде бир миң сөз келип мен жерге такалып атат да, бул эжем просто маданияттыкты сактап эле ушул анча-мынчалардын фамилиясын айта албай атасам же, эми сиз пауза кылып туруп турасыз, кийинки очередьте келебиз. Эже, аты жөнүңүз ким? Өзүңүз тааныштырып коесуз. Мен өзүм Кабанкөл айылдык кентинен элдик көзөмөлчү болуп иштейм. Ушул Сатыр Жапаровду убагында колдоп, мен дагы мекенчилдерге жардам берем. До конца тургансыз, а? Ооба, до конца. До сих пор до конца турасыз. Азыр деле турам, Кудай кааласа. Сатыр Жапаровдун баардык иштерин, баардык кылып аткан иштерин баардыгын колдойбуз. Бирок биздин райондо, Алай районунда эч кандай Сатыр Жапаровдун иштерин эч ким аткарган жок. Акимибиз болсо ротация болуп келди көлдөн. Бирок бул акимдин жаш бала экен деп башын айландырган адамдарыбыз көп болуп атат. Кимдер? Замдарбы? Замдар. Жакшы, беткеле айтабыз азыр. Замдарыбыз башын айландырып кыла турган иштерин кылдыртпай атат. Бул биздин акимдин экинчи замы Бакытбек Арапбаевич. Бул мектепти, соцфондду, баардык тармактарды тейлеп, бүт мугалимдерден бери директорлорду, завуштарды ушуларга койот. Биз ар кандай жана Бакен деген. Биз ар кандай кайрылуулар менен көп кайрылып келебиз. Бул көбүш деген үчүн бизди жонубуздан таптап гана алдап кетирип кеп кыркырып. Эмне үчүн десең, эмне үчүн сиз капа болбойсуз деп сурасак, мен көп адамдар менен иштешип көнүшүп калганмын дейт. Атак бунун иштегенине караганда бул жаман жакшы сөздөрдүн баардыгына көнүшүп калгандай. Жаман сөз деле таасир этеркидей эмес. Мен ушул сөздөрдү аябай катуу өзүмүн эме менен айта алам. Бетке айтканыңыз эч жаман эмес. Эми эже, мен азыр сизге дагы сөз келет. Оо, байке, келиңиз. Бакылдаган төөнүн баары жакшы дейт. Була байке, мына без подготовка наркы кеттиң. Мына кармап туруп эле сүйлөсөңүз болот. Алай району боюнча кандай көз карашыңыз, жашоо кандай болуп атат өзү? Мына өлбөгөн жаныңга кыш кетти, жаз келди. Күн чыгып баштаптыр. Атыңыз ким? Мен атым Шартбай Мухтарбек. Мен Алай айылдык кентине келдим. Мен келген себеби урматтуу садым мугалимдерге. Жакыныраак. Катуу сүйлөңүз. Алайга келдим. Алайлыкча. Алайлыкча. Мындай айтканда мен эми бир жерде ишкана иштеген ишкер эмесмин, мен коркпой эле айтам. Урматтуу садым Нургожоевич, сизди биз аябай эле урматтап, сыйлап туу туткөн, туткан мамлекеттин жетекчиси катары тааныйбыз. Сиздин ротация кылып которгон мына жерде аким түзүлүштөн келген аким буну жаман адам деп деле айта албайм. Туура, адамдын жаманы жок. Бирок бул киши чындап биздин шартты немени жакшы түшүнбөгөн адам экен. Ону түшүндүрө турган зам акимдер дагы түшүндүрбөстөн, ого жеткизбестен өз билген бийлигин кылып, мына жерде азыр анча мынча акимдерди уже кошелок деген атка конуп калды. Эркеге кетсе бетке айтты. Айтыш керек, туурабы? Эгерде булар бийликке таянып алып эле ушундай боло берсе турган болсо, мунун аягы узарбайт. Зам акимдер канча жылдан бери иштейт? Кам 20 жыл болуп калды мына кошелок деген ким эле? Анау Бакытбек Карапбаевич. Бойлочо. Булар Шерикбай деген мисалы фамилиясын билбейм. Мен бияка кызыктуум деле жок эле мындай бийликке неме болгон. Мен ушу элдин баягы мындай үндөрүн угуп кытылат жер боюнча маселелер чечилбей кыжаат болуп булар өз немелерин түз биригип алышкан да. Мафиялар. Мафия. Бул аким болсо госреестрде совет кол катындай эле карайт экен. Олор кол катындары эмне дегенин аткарат да, болбосо кылбайт документ. Шерикбайдан жооп болмойса жок. Мындай айтканда. Ошо Шерикбай деп мен аким деп айтпай, Шерикбай себеби биз тең элебиз. Онун фургазор керек болсо менин деңгээлиме жетпейт. Мен Калнабойщик болдум да ушул жылга чейин иштеп келдим. Бул Афганистан буягы көп мамлекеттерге баштамен кылып келген адаммын. Бирок
Bu yoldaşlar neme özüm bildiğimden misalga üstü aylı hükümetine koygonda misalga zapasa kadirde. Cumhuriyet galayna o işte o sonu koygon o akçalı akçanı alıp bunlar. Anan giyin koyup al işte bunlar. Bunlar o sonu bir yuvaptık. Ayındaki elde kısa atıyor. Son mu? Yen bunda etken de can kaçayıp bütü de. Эми сиз макул. Ротацияны балким туура кылгандыр, бирок мына жерде ошону туура эмес колдонуп аткандыр. Эми сиздин оюңуз, сунушуңуз эмне болсо жашоо оңолушу мүмкүн ал районунда? Мен эми оюм боюнча мына жерде жаш кадр жокпу. Мисалга коптур, диплом менде жок болсун. Эгер мени койгон болсо да мен ал районунчу түзөп кете алат элем да, мисалга. Эфирге чакырабыз, келиңиз. Анан колду сиз бияқта иштейсизби? Ой, мен иштедим иште. Мен мугалим. Просто бул азыр Шерип ака дутасы. Ал социал иштерди башкарбайт. Сиз социал боюнча башка адам. Сиз орозосуз эмеспи? Ороза эмесмин. Э, анда туруп туруң ака, орозо адамдарга уруксат берип туруң. Сиз сүйлөшүп калгансыңар азыр бирок. Э. А сиз орозо эмес келсе, уят келиңиз, уят бирөө окса. Аха, айта бериңиз. Ушул анан негизи булардагы райондун ичин да ротация кылса жакшы болмок деп келген акимчи. Аха. Жан кадрларды койсун. Мас экен. Жан кадрларды койсун. Иштей. Булар жашы жетип калды. Сизге бир суроо да. Мына акимди калтырып туруп, эки замын алмаштырып, жаңыларды койсо, кичине иш жылышы мүмкүнбү? Жылат. Анда жылат. Мен көзүм жетет. Себеби дегенде, ошондо берки аким берпенсине кирбестен, ал азыр аким отурат да, наркы келет да айтат. Эй, буякты жайлап койду. Тендерлерди алат да түрктер актарын деп жетип кайта алса эмне мына ушуларды керек болсо убагында немеден өткөзгөндө эле өтпөй калды деген эле конкурстан ананы кайтара туура эмес болуп калыптыр деп эле кайтара коюп атышат инфляция бар да бул жерде урматтуу Сатын Урматаев мен айтып коеюн тез аранын ичинде ушуларды тазалап аким майыл жаң келген аким кетпесин. Бул эми чындап иштейин деп келип иштесин. Бирок ошол немени полный тазалап туруп жаш кадрларды коюп берсин. Болду. Так, так. Сиздин сунушуңуз, а? Ооба, мен сунушум. Сол жерде кетпей туруп туруңуз. Келиңиз. Сиз өзүңүз тааныштырып койсоңуз болот. Жакыныраак кармай бериңиз. Себеби эмнеде? Себеби бизге окшогон бей бечараларды жакыныраак кармагыз. Неме менин балдарым бар. Келиним. Ушуларга үй берилбей калды, арактарын менен кийбей калды. Себеп дегенде биз ошол документти толтурганбыз, силерге да берилет деп замга келгенбиз, акимге келгенбиз. Анан кийин аягына келгенде уктоп башкаларга берип коюшту, биздин документтерибизди бербей коюшту колубузга. Макул эже. Эми сизге окшогон ошо сиздин көйгөйүңүз менен көйгөй тартып жүргөндөр сиз элеби же сизге окшогондор дагы барбы? Бизге окшогондор бар, толтура. Ошолор сиздер бир күнү бир чогулуп нетелесиздерби? Мен эмкисине бир материал кылып берейин ушул боюнча. Азыр эми прямой эфир. Толуп кетти, жалаң акча менен алышты. Биз арактар келгенде путуна жыдын артынан ыйлап жүрүп бизге да үй бергиле деп эме кылсак баягы булдук балдар менен. Беребиз, мына жакта үйлөр бош турат, бересиңер деди эле. Эме деди. Бош турса дагы бербей коюшту. Анан кийин силерге башка үй беребиз деп арактар акча которобуз дешти. Акчасын алышып акимге келсек силер үй издегиле деди. Үй издетип коюп бизди. Анан кийин үй бербей койду. Ошол акчасын жеп коюшту. Жүрүңүз азыр. Мына бизди эмне байтан бери кыйкырып атасыз байтан бери? Анай районунда. Орозон маалында маса келсе. Ишо мугалимсиз. Мугалим дейсин, бар жогу мас. Мынакей көрдүңөрбү? Тартипти сактабайт. Сен айтсаң. Бухгалтерлеринин бар жогу канча жылдап иштейт, ордунан жылбайт. Пенсияга чыккан бухгалтерлар дагы районда отурат. Мынакей. Аңылдайсыңар да кыскартпай. Аңылдай эмес. Мынакей. Аты жөнүңүз ким сиздин ага? Мугалимдери мас болуп көчөдө жүрөт мынакей. Каякта иштейсиз? Жо, туурада эми азыр сен азыр айтып койсоң. Мен сурап алтым. Мен айтам. Бул жерде башка ишти башка ишке кайсылаштырып атат да, мен ошого мен мындай өтүп кетет эле угуп калдым мындай. Ол туура эмес. Силер эми бир адамдын кызысын жүрсүңөр, жүрсүңөр керек, эми билбейм мен өзүңөрүн ишиңер. Бирок социалдык иштерди башка адам карайт, финансылык иштерди башка адам карайт да, мен мындай түшүнүм бар да. Болду. Оюңузду эбе. Эй, кана эже жана ыр окуган эже азыр.
Geliniz, hazır hem kişide. Ал жерде кыргызча орус мектеп. Сизде эч кандай претензия коюлбайт. Себеп мен претензия коем. Окуучулар претензия коюлат. Окуучулар. Ошол орусча өткөн мугалим орусча мен биле албайм. Кыргызча өтөм дептир. Буга кандай дейсиң? Жок, ал онту айта албайт. Болду. Сиз олимпиададан Жок, урматтуу эфирлер. Биз алайда мындай. Алайда эфир ушундай интересный өтөт. Кана ырыңыз даярбы? Эже мындар. Кармап турасыңбы? Кармап турасыңбы? Нургожоевдин иши абдан жакшы эле иштеп атат, бирок мынал айыл өкмөттөргө бизге окшогон адамдардын жерге көйү көп болуп атат да. Мен зулушуп аким аркаңызда акимиятты тартып турайын мына жактарга. Мен зулушуп келгенде дагы көп балалуумун. 3-4 үйдөн бир үйдө 3-4 адамдар дагы жери жок жашашат да, бир үйдө чогулушу, уруш талаш көп болот. Мухраганда күйгөн катына кошокчу дегендей мен мындай деп чыгарма жаздым элем. Катып окуңуз. Келер белем. Урматтуу эл журт. Алайдагы акимияттын алдында элдер акимиятка карнап ыр чыгарыпсыз э? Мына ошондой орозо. Берер белем. Өкмөттүн контору ачык экен болжолу, эшиги ачык элдер көп, мен деле бардым көп жолу. Конторунда өкмөт кээде бар да кээде жок. Өкмөт кайда десеңиз, жыйынга кеткен келет деп калкалап катчы жооп берет. Эгер де мен өкмөт, мен жетекчи болуп калсам, үйүм жок деп өкмөттөн жер сурасам, өкмөт өзү басып келер беле, көрк төнтүп кымыз саткан өз жеринен 10 сотик дароо кесип берер беле. Эгер де мен салыкчы болуп калсам, үйүм жок деп өкмөткө сөз ыргытсам, өкмөт өзү эске алар беле, менчике кете элек үйлөрүнөн белеке дароо берип салар беле. Эгер де мен депутат болуп калсам, соодага ылайыктуу жер сурасам, унутпай өкмөт өзү эске алар беле, мурдагы сатыл элек имараттан майлуу сүттүү жерлеринен берер беле. Ал эми талаадагы жаткан жерлерди мал баккан жай жер деп беришпейт да. Анан мал айдап мен дагы канал өйдө чыгып калам. Тикенектер, мал айдап канал өйдө күндө чыгам. Көз салып табигатка көөнүн бурам. Тикенек каптап кеткен 40 күнгөйдү. Тикенектин сөздөрүн мен күндө угам. Тикенектен тикенек төрөлсөм дейт. Тикенектер ушинтип көбөйсөм дейт. Тизилишип мончоктой шуруу болуп, өкмөттү көздөй бир чөнөсөм дейт. Өкмөттү издеп бир барсамбы дейт. Олтургучка отургузбай сайсамбы дейт. 40 күнгөйгө кыдырып келип кет дейт. Гүл ордуна тикенек келип кет дейт. Каптатпай тикенекке жылгаларды. Жери жоко кен планга берсе болмок. Менин үйүмө келип жаша деп кекетпей, рахматын элдердин алса болмок. Сулушуп келгенде дагы сурадым эле. Ошондо өзүңүздүн жериңизден болсо дагы 5 сотик бериңиз дегенде макул деген. Бирок кыргызда мындай макал бар да. Азамат болсоң эр жигит, эки кылба сөзүңдү, илазиң болбосо ит дагы жебейт көшүңдү деген. Мен бул өкмөттөн жер сурай берип түңүрүп калдым. Эмесе келди го сөздүн оңу азыркы өкмөтүбүздөн барынан жогу. Болот, абже, эжеке, сизге бир суроо да.
siz akırkı ırdık atkan ırınızdağı tikenek talağını oşonu jerge aylandırsak bolot degen söz de. Oşo tikeneke til girip gelip buna hakimdi göçkö sayıp gelip men iştet degendi siz bul aytaver akır ır türünde aytıpsız da. Bunu Türk serialında kılıp yazamın deyip özüne de aytkam. Neme giyinki serialdarındağı oyumdu toptatam dağı yazayım degen oydu. Emkisinde çeyce oşol taladağı tikenek gül bar o apkeliptir özünüz tapşırınız bunlar. Kaç ır menen tikenek tapşırınız. Oşol krestosunda jakınırak koyup eriniz iştesin deyip. Buna ejen filosofiyası ayabay jaktı. Oşol jerde tikenek aytı otatlar. Uş jerde jata ver bey. Tala ol jata ver çarçap kettim. Men barıp durup şu hakimdi krestosunda көчкө сайып келип мени иштет мына таланы десемби деп айт мына мында көп баралуу айла кеткен деген сөз. Мүмкүнчүлүгү чектелген баласы бар эне азап менен кызыкпой жашайт да. Мен ошон үчүн бир балам группада ошого көзүмдүн тирисинде улгайып кетелегинде жер алып ошо баламды өзүнчө кылып койгонго аракет кылып атам. Дагы 5-10 жылдан кийин мен улгайып калсам менин балдарым карап калышы мүмкүн да. Мен 19-жу жылдан бери жерде өшүктө турам өзүм. Эже аракетиңиз ишке ашат. Депутаттар көп ко алайда жана ошолорго кайрылдыңызбы? Депутаттарга кайрыла элекпин. Бирок биздин депутат. Неге кайрылбайсыз? Шайлоодо силерге кайрылат ко булар. Шуу деп. Кайрылып бир жолу бардып эле Улан Примуктун атасы бир аз жардам берди. Анан бирок жер боюнча ага кайрылып бара элекпин. Жакшы. Улан Примук атасынын да өмүр узун болсун. Келиңиз эче. Мен ошол айыл өкмөттө иштегендер, өкмөттө иштегендерге барсам, жакшы кабыл алышпайт. Мен да ошо балама жер боюнча бара берип тапанын талкан болду. Анан кийин ошо айыл өкмөттүн катчылары дагы документи жок иштегендер бар. Бул жагында султан деген бар, ул дагы иштеген.